Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз сиздерге бүгүн мына ушундай ачык күндө жалтырап, ачык өң берип турган жерде кашка келишимдүү тайларды көрсөтөбүз, туугандар. Тайды. Мына ушул жаш тай бүгүн сатыкка коюлду. Бул Дача Суу айылында турат, туугандар, Бишкектеги аэропорттогу, билесиздер, Дача Сууда. Экран астында номерлерге чаласыздар да, так дерегин өзүңүздөр сурайсыздар. Азыр биз ээсинен сурап, сиздерге толук маалымат таратып беребиз. Дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, ээсине чалып байланыша бересиздер. Азыр мына келишкен тай 1 жашка толду, толо элекпи? Мына майдын этеги 1 жаш болот. Түбү каяк мунуку? Токмок. Чүйдүк, э? Чүйдүк. Полукровкабы? Атасы донской дончак, энеси английский полукровка. Энеси английский. Демек, дончак. Дончак өзү негизи, туугандар, кандуу да келет, бир аз бышыгыраак жылкы келет. Выносливый деп коет го. Энеси полукровка, э, английский полукровка. Энеси Ысык атанын беси экен да. Ысык атадан чыккан бээ экен. Полукровка английский. Бул арты, но моюндары, баштары дончакка окшош экен, а, белдери, а? Кулак английскийге окшош экен, э? Ооба. Бирок бел, көкүрөк, буттары дончак тартыптыр, э, мүчөсү. Дончакка көп да, эми 75 проценти дончак да буда. А мына бакайлары узун экен, э? Туяктардан, тик туяктардан. Обычный дончактын бакайы кыскараак болот да. Туягы жаман тик экен, а, мына туяк караңыздар, э. Мына туяк. Английскийди саткан да. Машалла. Кашказы бар экен. Бирок тартып бастырып коем, көрсөтөлү. Көкүрөгү бирок чоң экен. Субагай жылкы болот окшойт, э? Субагай да. Жүрүңүздөр, чыгына көрөлү. Боюн өлчөп көрбөдүңүзбү? Ой, ошо бир 45 бар го да. 45тин тегереги да. Жаш тай, туугандар. Майдын этеги 1 жаш болот деди. Ох, ох, ох. Жаман кыз экен да. Сынын бар, онун булчуңдарын. Машалла. Төрт сандуу деп коет го. Зор экен, буту кол узун, урсактуу. Мына белдүү экен да анан. Бою да эми. Мындай белин таштама бел эмес, мына тың белден экен, э. Сорулар дагы, чаткаяктары да кенен. Ооба, машалла. Сандары да жоон жоон, жиликтүү сан экен. Мойну да узун. Башы да чоң. Кыла турган нерсе да. Ой, ой, энчиге өтө сонун болот бул. Көздөрү да чоң экен, а? Көзү да курч. Кулактары чоң. Кулагы чоң, английскийникиндей. Башы дагы эми эт аз да башында. Сөөктүү баш экен, туугандар. Сөөктүү башта кара. Машалла, мына карасаңыздар, азыр туруш эле. Бул жетек тай да пока, э? 1 жаш болот да мына майдын. Кызы 1 жаш эле. Колдо эле мындай жетеленип эле. Машалла. Ата энеси зор бекен? Энеси зор. Мунун баасы канча болот эми? Баасы ошо 95 кеми бар. 95 миң сом кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Тазабы, ден соолугу? Таптаза. Башында жаш баланы тартып жүрөт. Жаш бала дегенде 20 жаштагы бала да. Палбан тай экен бирок. Палбан тай экен. Жиликтүү нерсе экен, туугандар. Сындуу, жиликтүү. Мүчөлөрү жайында тай экен. Ай! Чыккан. Сторис миң. Колдо аз эле кармалган окшойт, а? Айланып эле турган. Машалла, машалла. Эме болуп калды да. Ошо чуркап ойногусу келип атпайбы. Айт, тик турат го, кара. Мына буттар. Анан кара. Тай мощный, туугандар, тай мощный. Машалла. Көз тийбесин. Тайга чоң да бул. Карасаң өзүң чоң 1 жаш. Көлөмүн. Көлөмү чоң экен мына. Көлөмү чоң. Келишимдүү. Сындуу, жиликтүү, бүт жери жайында, ана турушун көрүңүздөр, какай. Ушинтип туруш керек экен да. Баасы да жеңил. 95 миң сом, туугандар. Машалла. Höч. 95 миң сом. Биз видео жыйынтыктайбыз. Экран астында номерлерге чала бериңиздер. Кошумча суроо болсо байланышыңыздар, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Азыр как раз тоок айдай турган болуп калыптыр, э? Кааласа үйдө кармайт. Кааласа колдо кармайт. Өсө турган мезгили экен да. Кунанга ооп атканда өзү өсүп кетет дейт да көпчүлүгү. Ушунун бир тууган эмеси бар экен, кунаны бар экен. Аталаш. 3000 доллар дейт. Аталашпы? Энеси башка бирок. Энеси ошо үйүрдө жүргөн белердин бирөөсү да. 3000 доллар болсо алсаң ал, болбосо 3000 доллардан кеми жок деп койду. Бул деле бир жылдан кийин ошондой болот да. Буюрса. Эт, буттары таза, э? Таптаза. Бир эле аркаңгы буту пайчасындагы бар экен, туягы кара окшойт, э? Туяктары кара. Туяктары кара экен. Машалла. Ол түшүнүктүү. Баарын көрдүңүздөр. Экран астындагы номерлердин ээсине кайрыла бересиздер, ээсинин номери. Байланышасыздар, колдон чыгарбаңыздар. Сындуу тайларды, жылкыларды колдон чыгарбаш керек, туугандар.